установили. Это в рамках тех денег, которые были выделены в этом году. А вот нижняя зона, это на... Улуттук Илимдер Академиясынын илимпоздору менен тиешелүү мекеме уюмдарынын өкүлдөрүнүн катышуусунда Эмир Гареев атындагы ботаникалык бак өтүп бара жаткан жылда аткарган иштери тууралуу отчеттук жыйын берди. Жалпысынан 170 гектар жер аянтын ээлеген бакта 70 киши эмгектенсе, анын 26-сы илимий кызматкер. Алардын арасынан 35 жашка чейинкилер 18% түзөт. Ал эми 170 гектар жер аянтынын чарбалык иштерине бир жумушчусу бар. Aylık az bolgondona baylanıştuu jaştar köp kelbeyt. Tala jumuştarın atkarışın özünü negizi kança jumuşu sizlerge kerek? Norma boyunca ar bir gektarda 2 kişi iştesh kerek. Sayıs meskilinde oşunday norma saktalıp kelgen. 90-cı jıldardan keyin bul norma buzulgan, jumuşçular usta jok. Ботаникалык бакта 170 гектар аянттагы чарбалык жумуштарды дээрлик илимпоздор өздөрү аткарышат. Бул албетте алардын убактысынын көбүн алат. Жыйында илимпоздор тарабынан мындай ачуу чындык да аталды. Все научные сотрудники вынуждены большую часть своего времени тратить на хозяйственную работу. Илимий изилдөө иштерден тышкары дагы көп билим берүүчүлүк, агартуучулук, анан чарбалыктагы жумуштар көп да. Анан ошол чарбалык жумуштар бизге илимий иштердин натыйжалуулугуна чоң таасирин тийгизет. Ботаникалык бакка көптөн бери көз арткандар да жок эмес. Болбосо жыл сайын эле өрт чыгат. Бул тек жернен эмес экенин аалымдар деле моюндайт. Ал эми мөөнөтү эбак өтүп, эскирген лабораториялык жабдууларды жаңылоого жардам болорун Улуттук Илимдер Академиясынын вице-президенти Чолпонкул Арабаев убада кылды. Келечегинде ушул ботаникалык бактан баштап башка иштерге дагы материалдык жанагы лабораторияны жаптый турган аспаптарды жаңы изилдөөлөрдү жүргүзө турган жаңыча аппаратты алганга акырындык менен шарт сөйлө деген жакшы ойлор бар. Мында шартынын чектелүү экенине карабай, эл аралык уюмдардын жана бюджеттен бөлүнгөн каражаттын жардамы менен гүлдүү декоративдик өсүмдүктөр лабораториясындагы оранжереяга жылуулук алып келген тышкы жылуулук системасы менен анын ичиндеги жылуулукту бөлүгөн элеватордук система толук оңдоп түзөөдөн өткөрүлүптүр. Жыйында көптөгөн сунуш пикирлер айтылып, аткарууга эң эле зарыл болгон мындан аркы кадамдар да аталды. Айта кетсек, бул жанагы сугат иштерин жүргүзүү боюнча анан дагы бир көйгөйлүү маселелер бул ботаникалык бакта өскөн өсүмдүктөрдү инвентаризация көптөн бери жүрө элек ошол иштерди алып баруу алдыда турат да. Мындан сырткары адистердин айтуусунда суугат системасын жаңыртуу зарыл. Учурда анын долбоордук сметалык документтери жасалып, мамлекеттик экспертизага тапшырылыптыр. Мамлекет каржылоосун бөлө турган болсо, анда биз ушул Акымбаев көчөсүндө ботаникалык бакты ирригациялык системаны оңдоп баштайбыз. Бул биз үчүн өтө маанилүү, себеби жылдан жылга эле ал суу жетишсиз болсо, анда өсүмдүктөр жабыркап баштайт. Ботаникалык бакты сактоо албетте шаардын абасын тазалап, коноктор үчүн көргөзө турган көрктүү жай гана болбостон, мындагы илимпоздор тарабынан табылган нөмөлүү дарактардын, декоративдик гүлдөрдүн өлкөбүздүн экономикасына оң таасир берүүчү жаңы сорттордун изилдөө иштери ырааттуу жүргүзүлүшү шарт. Калия Карбекова, Ринат Эрмеков, Билим жаңылыктарына.